Ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, Аалам Кабар Ютуб баракчабыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы курс бааларын көрсөтөбүз. Бүгүн 2023 жылдын 10-июль күнү болуп калды, аптанын биринчи күнү, дүйшөмбү күнү. Ноокатта курстар кандай болду аптанын башында, сиздер менен биргеликте чогуу таанышып көрөлү. Бул жерде Байт Банк: доллар 87,60, евро 95,80, рубль болсо 0,955. Ошондо 1000 рублиңиздер 955 сом болуп турган экен азыркы убакта. Эми болсо Доскредо, мынау коммерциялык Кыргызстан банктагы курстарды көрсөтөйүн. Бул жакта кандай болду? Бул жакта дагы рубль 0,955, евро 96,00, доллар болсо 87,70. Бул жака жылабыз, Доскредо банкты көрсөтөмүн. Бул банктан сатып алуу: доллар 87,80, евро 95,80, рубль болсо 0,950, бул жакта 0,95. Обменниктерди көрсөтөйүнчү, акча алмаштыруучу жерде кандай коюлду курстар? Доллар 87,70, рубль болсо 0,95. Азия Банк: доллар 87,70, евро 95,80, рубль болсо 0,95, 0,955 деми. Жакшы, бүгүнкү ноокаттагы курс баалары ушундай болду, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, буюрса, сиздерге кызматтарыбыз болуп турат.